Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар, достор! Биз «Зайтун» деген чайканага келдик. Бүгүн сиздерге ушул чайкана жөнүндө маалымат берип коеюн дедим. Бул жаңы эле ачылды, адал чайканалардын бири. Эң башында эле ушул сырт жагын көрсөтөйүн. Бул жакка Баха көчөсү жактан киресиздер. Баха менен Южный магистралга жакыныраак жакта. Мына жакта машиналар өтүп атат. Ушул мобу Баха көчө да. Үстүдөн келсеңиздер, Южный магистраль менен ылдый түшүп баратканда оң жакта. Эгер Ахунбаев тараптан чыксаңыз, өйдө көтөрүлүп баратып, сол жакта болот да, жетпей Южный магистралга. Бул жакта парковкалар дагы кенен. Анан азыр ичинде кабинкаларын көрсөтөйүн. Бул жакта детский площадкалар буюрса азыр салынып бүтөт. Номерлерин сразу эле тартайын. 0702 02 03 04, бул WhatsApp номери. Андан кийин 558 03 99 88. Ушул номерлер аркылуу заказ берсеңиздер болот. Бул жакта киргенде эле ушул пейзаж мага абдан жакты. Чыныгы Кыргызстанда тартылган сүрөт, пейзаж. Бул жактан кабинкаларын көрсөтөйүн. Бул биринчи кабинкасы. Атайын ушул муслим бизден чыгарып атам. Мусулман бир туугандар, ага инилер, эже карындаштар көрсүн деп. Себеби бизге баягы тамак адал болгон өтө маанилүү. Себеби арам тамак жесек, адал эмес тамак жесек, биздин баягы 40 күндүк намаздарыбыз, 40 күндүк дубаларыбыз, намаз десем жаңылып калам, 40 күндүк ушу дубаларга дагы таасир этет да. Ошон үчүн бул видеону дагы өзүнүн тамагына дагы өзгөчө көңүл бурган бир туугандарга бөлүшүп койсоңуздар. Бул жакта дагы кийинки кабина. Ар бир кабинанын өзгөчөлүктөрү бар экен, ошон үчүн ар бирин өзүнчө тартып атам. Бул жакта да пейзажы да сонун экен, көрдүңүздөр, э? Бул жакта атайын илгичтер бар экен, көйнөкү. Бул жакта кийинки кабинасына барабыз. Бул жак чоңураак экен бир аз. Ар кайсы кабиналардын өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар экен, баягы кишинин санына жараша, табитине жараша жасашыптыр. Бул кабина дагы аябай баягы чоң кабиналардын бири экен. Эгер мындай көп келе турган болсоңуз, ушул кабинкага келсеңиздер болот да. Атайын жолугушууларды, туугандар менен болгон, жора жолдоштор менен болгон жолугушууларды атайын бул жака чакырып, бул жака уюштурсаңыздар да абдан сонун. Бул видео анын алдына дагы даректерин, номерлерин дагы бир сире жазып коем. Бул жакта дагы пейзаждын сүрөтү бар экен. Урматтуу бир туугандар, бул маалымат сиздерге пайдалуу болду деп ишенем. Мына чыкканда да көрдүңүздөрбү, сонун бир тоо көрүнөт да. Бул жак ичи да тоо. Сырты да тоо. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, баардыгыңыздарга ушул «Зайтун» чайханасын сунуш кылам. Ошо мусулман бир туугандарга, эже карындаштарга, ага энелерге эскертип койсоңуздар, ушундай жаңы чайхана ачылды. Ар бир адал чайхана ачылганы биздин коомубузга болгон бул чоң бир салым, чоң бир жылыш. Себеби адамдын дубасынын кабыл болушунун себептеринин бири бул адал тамак жөө да, адал кийим кийүү, адал тамактануу. Ошон үчүн мени аябай кубандырат ушундай адал чайханалар, адал кафелер ачылганда. Бул коомго болгон чоң бир салымдын бири десек, жаңылышпайм. Рахмат сиздерге, кийинки жолугушууларга чейин саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум.